Сурооларыңарга жооп берейин. Кантип сизде хиджаб кийсем болот дейт. Сиз диний китептерди окуп, таалимдерге барып, биздин нурдунда таалимдер бар, стористерден карап тургула ушу жака. Хафизаде, жакшысызбы дейт, жакшымын шүгүр. Ассалому алейкум, Аллах өмүрүңүзгө береке берсин. Нур балдар лагерине тез окуу курсун жана плавание кошо аласызбы дейт. Мен эже менен сүйлөшүп көрөлү. Дубаларыңыз кабыл болсун дейт. Ассалому алейкум, мен оштоомун эжеке суроом бар дейт. Атенеге таарынгандарга эмне дейсиз? Эгер алардын характерин көтөрүү кыйын болсо, аларга болгон таарын үчүн кантип жок кылса болот дейт. Биринчиден мага жакында ошо бир кыз жазды да, мен дейт ушул аябай атенесин эм аларга акча эле керек, андай мындай, мени мындайты кылып тарбиялашып деп аябай жамандады да атенесинчи. Анан мен ага айттым да, тиги балким анда эртең авария болуп атаңыз менен мамаңыз бир күндө өлүп калса кандай сиз сүйүнөсүзбү, жакшы болосузбу, сиз и так эле аябай бактысыз болуп атпайсызбы десем, жок эже, анчалык эмес дейт да. Ошондуктан биринчи атенеңерге претензия кылардан мурун атенең жок жашай аласыңбы? Характерин көтөрөм деп азыр характерин көтөрө албай атсаң, бир күнү боздойсуң, боздоп ой ушул менин колуман атам байкуш, атам жакшы турбайбы, энем байкуш жакшы болчу турбайбы, мамам деп боздоп кала элегиң да өзүңө кел. Марафондорду оку, ошол жерден таарынычтарды жок кылсаң болот. Сизди аябай жакшы көрөм дейт, оорубаңыз, бар болуңуз, сабактарыңызга катыша албай жүрөм, балдарыман бошой албай эле дейт. Чолпон убакыт табыш керек, баардыгы убакыт таап атат. Анан балдардан эч качан бошобойт адам. 24 саат баарында бар. 5 балалууда дагы бар, 10 балалууда дагы бар, баласы жокторду дагы бар. Ошондуктан убактыңызды туура пайдаланыңыз. Анын үстүнө меники сабактарым сакталат да, бир ай сакталат. Анан сиз ал сабактарды каалаган убагыңызда кирип эми түнкү үчтө болсо дагы окуйсуз го дейм. Азамат экенсиздер же дейт. Рахмат. Кандайсыз Нурзат эже дейт Жибек. Ассаламу алейкум. Ару көлгө качан барасыз дейт. Дайректен мотивация алсам болобу? Жок, дайректен мотивация бере албайм силерге. Марафон окугула. Эже, бир суроо, измена кылган эркекти кечирип жашай берүү керекпи? Жооп берип коюңузчу дейт. Ооба, анан эмне кыласың? Сен тиги марафондо ушул жөнүндө кененирээк айтып бердим. Кечиресиң да, эмне кыласың? Кетип кала албайсың да. Кетип кала алсаң кетип калмаксың да эмгиче. Ассаламу алейкум дейт. Атенеңизди ыраазы кылбай таарынса иши жүрүшпөйбү, бул чынбы дейт. Бул чын кыздар. Атеңерди таарынтсаңар, нааразы кылсаңар, бирок атене көп учурда силерге нааразы болбойт. Эгер чын эле нааразы болсо, силердин жолуңар кичине жабык болуп калат да. Кайненеге кантип чыдаш керек дейт. Кайненеге чыдабаш керек кыздар. Кайнене менен дос болуп аны сыйлаш керек. Кайненен канча жашы калды? Сен азыр кайненеңди сыйласаң, сен балаңдан дагы сый көрөсүң. Себеби элестет, сени балаңды деген 30 чыгарып, 25 чыгарып үйлөндүрдүң. Анан сенин үйүңө бир 17 кыз келип, ошо келин болуп, анан сага претензияларын айтып атканын элестет. Сен айтасың да, апе, ай ты нюх потеряла. Ай кто ты такая, чтобы мага указывать? Деп ошол сыяктуу сен дагы кайненеңе эгер отуңар күйүшпөй аткан болсо, өзүңө кел, марафондорду окуйм. 900 сом бир айга кыздар, атайын силер үчүн тиги арзан кылып ушул 900 кылып атабыз. Эми 900 дагы 900 дагы кантип табам билбейм деп атсаңар, анда мен эчтеке деп айта албайм, анда жашооңор ошондой эле болот. Жакшы Зулпукар, жакшы. Жок, Назгүл айым, сиз личкама жазайын, суроо жооп, мен личкадан суроо жоопторго жооп бере албайм. Себеби өтө көп, силер өтө көпсүңөр, өтө көп жазасыңар, мен дайректке көп кире албайм. Себеби мүмкүн эмес челик көп суроолор келет. Анда мен баардына суроолорго жооп берип эле отуруп турсам жашоом кандай болот? Кантип сүйгөт алып жашаса болот дейт. Сүйгөт алып жашаса болот кыздар, кудайым буюрса. Сиз ушул суроону берип аткандан кийин, демек ушул жолго баратасыз Айдина. Кудай сизге көргөзөт бир күнү, мындай мындай кыл, бул жерге бар, бул жерде оку деп. Анан биз сүйүүгө качан толобуз кыздар, биз өзүбүз ыраазы болгонубузда.
өз майда нерселерибизге дагы ыраазы болгондо, өзүбүздүн денебизге ыраазы болгондо, өзүбүзгө өзүбүз ыраазы болгонубузда ушул жашообузга, кучактап турган балдарыбызга, кандай болсо дагы күйөөбүзгө, кандай болсо дагы аялыбызга ыраазы болгонубузда сүйүүгө толуп баштайбыз, Кудайым буюрса. Себеби эң эле ошол жакшы бактылуу жашоонун биринчи ачкычы бул ыраазычылык. Эгер сен бир нерсеге нааразы болсоң, дайыма жашооңо нааразы болсоң, нааразычылыктар дагы күчөй берет, жашооң дагы оңолбойт. Дайыма нааразы болгон боюнча скафнит этип эле бул дүйнөдөн өтүп кетесиң да. Ошондуктан аябай инсандык өнүгүү сабагыңызга катышкан дейт рахмат акмөөр алтыным. Аллах ыраазы болсун сенден жакшы сөзүң үчүн. Себеби азыр кимдир бирөөлөр жакшы сөзүн дагы жаза албайт, сен жазып атасың, сенин эр кыз экенсиң. Рахмат. Себеби бизге личкага деген аябай миңдеп, даже Россиядан тиги Гүлзат деген кыздын күйөөсү, эме ушу бизде сабактарда окуган кыздардын күйөөсү мага эме подарок бериптир, келди деген эжемен. Эмне десе ушунчалык 2 айда аялым өзгөрдү. Рахмат сизге. Бул кандай эже болду экен, эме өзгөрткөн деп аябай күлдүрдү да. Ошол сыяктуу Кудайым силерге качан силер өзгөрүүнү каалаганыңар да кыздар, баардыгы жакшы болот и сөзсүз силер өзгөрөсүңөр да. Марафонго катышкыла кыздар дейт Бегимай Сария жазып атат, сонун өтүп атат дейт. Рахмат, ыраазымын кыздар. Жакшы көргөзсөңөр, жакшы көздөр менен карасаңыздар жакшы болот, жакшыны көп айтсаңыздар жашооңуздарга көп жакшылык келет дейт. Алейкум ассалам Умма Хатижа Касына. Прямойда болобу? Адина прямойда болуп атат марафон. Марафонго катышасыз. Марафонго катышасыңар, эме менин страницама эле карасаңар маалыматтар аябай көп кыздар. Дайыма чыгарып турам. Негизи ушул нерсеге аябай таң калам да. Тиги мага личкага минтип жазат да, эже кантип өзгөрсөм болот, кандай сабактарыңыз бар, айланайын дейм да. Жооп дагы бергим келбейт. Себеби кыздар, мен канча жылдан бери только сабактар жөнүндө айтам да силергечи. Анан только сабактар жөнүндө ушинтип жазып на мой номерге кайрылгыла, мындай мындай кылгыла дейм. Анан кайра эле личкага, эже кандай кылсам болот дейт. Анан кылбасаң кылба дейм, өзгөрсөң өзүңө, өзгөргүң келбесе өзүңө. Ал мен кыздар, силердин ошол баягы аракетиңиздер жок болсо эч кандай эчтекеңер өзгөрбөйт. Силердин өзгөргөнүңөр өзүңөргө да, ар кимдин өзүнө. Мындай суроо беришет да, эже мен жалкоо болуп атам, кантип ушу жалкоолуктан арылам дейт. Анан арылбай эле кой деп айтам. Арылбай эле кой, эгер сен азыркы жашоо, если тебя устраивает вот эта жизнь, сен азыркы жашооңо сен канаттанып атсаң, анда өзгөрбөй эле кой. Сага демек сен жалкоолуп атсаң, демек сага акча кереги жок экен. Тамак жалкоолуп атсаң, сага атак даңк кереги жок экен. Анда сен азыркыдан дагы жакшыраак үйдө жашагың келбейт экен, демек сага машиненин кереги жок экен. Себебичи ар бир адам, силер дагы, мен дагы кыздар, мен дагы уккум келет, мен дагы уктагым келет. Ар бир ошол силердин мына коомдо жакшы сүйлөп жүргөн эжелериңер, агайларыңар, алар деле өзүн кыйнап кете окуп баштаган. Алар деле телевизордун астында мен National Geographicти көрүп коюп, аябай мага жагат ошол канал, мен ошол каналды көрүп коюп жаткым келет. Бирок кыздар, мен өзүмдү камчылайм. Эмнеге камчылайм кыздар? Көчөкө караганда Нурзаттын жаңы версиясы чыгыш керек. Себеби азыр iPhone 3-тү эч кимдер көтөргүңөр келбейт. Силер iPhone 13-тү колуңардан келсе iPhone 13-тү көтөргүңөр келет. А эмнеге Нурзат мурунку боюнча калыш керек? Эмнеге Нурзаттын характери өзгөрбөш керек? Нурзат эмне үчүн жакшы тарапка өзгөрбөш керек? Дайыма өзүбүздүн жаман жактарыбыз боюнча иштейбиз дагы, адамдарга жакшы бир өзүбүзгө эң биринчи өзүбүздү сүйүп, өзүбүздү урматтап, өзүбүзгө жакшы сөздөрдү арнап, сен өзүңдү сыйлагандан кийин сен өзгөнү дагы сыйлап каласың да. Бул өтө маанилүү нерсе. А биз көчөкү боюнча жок, менин характерим ушундай, сенин характериң ушундай болсочу, сен кийин балдарыңа да батпайсың, сен кийин неберелериңе дагы батпайсың. Балдар үйүндө эмне үчүн аялдар отурат, эмне үчүн эркектер отурат? Себеби характерин оңдой албаган үчүн. Скафнит эткен, арак ичкен, жаман эле сөздөр сүйлөнгөн, какырынган, түкүрүнгөн, сөгүнгөн ата эне кимге жаксын? Биз азыр эгер өзүбүздүн ичибиздеги негативден арылбасак, кандай кемпирлер экиге бөлүнөт? Байбиче жана кемпир болуп. Байбиче ким? Байбиче ошол жакшы сапаттардын үстүнөн иштеген, жакшы сөздөр чыккан, айланайын, садагаң кетип калайын, аман бол деп жакшы сөздөрдү айткан. Ошол эле учурда кемпир бар каргап шилеп эле отурат. Ай, Шерменде бергел деп элечи. Демек
Биз кандай карайбыз? Азыркы биздин жашообузга байланыштуу, азыркы биздин тандаган жолубузга байланыштуу. Кыздар, кийин сен характериң жаман болсо, келинге да батпайсың, ал тургай кеде кызыңа да батпайсың. Мына жазып атпайбы? Ата-эненин невыносимый характери болуп атса, эмне кылам депчи? Сен дагы ата-энеңди тартасың. Балдар, эжелер, байкелер, ушул мени азыр көрүп жаткан бардык адамдар, биз баарыбыз кааласак да, каалабасак да, уядан эмнени көргөнбүз, ошондой болобуз. Кыздар сөзсүз энесин тартат, энесиндей балдарын тарбиялайт, энесиндей кыйкырат, энесиндей урушат. Биз тагдырларды, биз деген ушул тарбияларды оппок шаш кылып энелерибизди турайбыз. Бирок биз эмне үчүн азыркы мүмкүнчүлүк 21-нчи кылымда аябай жакшы нерсе бар. Биз өзүбүздү өзүбүз оңдой алабыз, кыздар. Өзүбүздү оңдой.